Жашка адам тойбойт, жашка тойбойт киши. Мен эмнелерди көрбөдүм атасың. Укмуш жок, укмуш. Анан ошо энеси жалгыз эле кыз экен, момундай тиктеп туруп: «Эй, бечара, — деди, — эч сөзүнөн бечара шороң каткыр аялдан айланасыңбы?» — деп кирди. «Сен итиң да жок, кедейдин кедейсиң, анан кандайча айланасың? Мен кызымды өлсөм да сага бербейм». Муну сен сүйлөгөндө айтасың да. 1-февралда 96дагы атабыз, академик, герой, операция жасап атканда өз көзүбүз менен көрүп отурдук. Кудайым бар деген айтып атпаймынбы, ишенген, алжыган жокмун да. Мына 96га чейин менин колум калчылдап көрө элек, бир калчылдай элек. Мирде менин балдарым иштейт. Фамилиясын унутуп калдым, бир бала те кайсы алыс загран иштейт экен, ошол жазыптыр: «Операция жасаганда маңдайымда ар дайым сиздин элесиңиз турат, ар дайым сиздин элесиңиз мени колдоп турат», — деп. Ошону окуганда өкүрүп ыйлап жибериптирмин. Эмне деген сөз ата? Конок сонок сурайт экен мени, сурап: «Ой, барбы?» — деп айтабыз дейт. «Ой, бар эмес, күнүгө операция». Капырай, капырай, эмне деген жан деп. Эми бизде бузуку көрө албаган киши көп, өмүр бою тааныбайт, бирок адамга жакшылык ойлогон киши жок. Азыр тыңшап 96, ойбой, ойбой, бул качан өкүрүк чыгат деп атыр. Сегодня в НХЦ празднуют день рождения великого человека Мамакеева Мамбета Мамакеевича. В честь этого на сегодняшнем собрании зачитывали статьи, посвященные Мамбету Мамакеевичу, смотрели архивные фотографии и даже фильм «Хирург» с участием профессора Мамакеева в главной роли. Я еще ученик и останусь им до глубокой старости. В хирургии не существует вершины. Это лестница в небо. А после Мамбета Мамакеевича лично поздравили его близкие, коллеги и друзья.